О Аллахым, бүгүн мени ойготконуң үчүн сага чексиз шүгүр. Мага дагы бир күн жашоого мүмкүнчүлүк бергениң үчүн шүгүр. Мен жыгылганда мени кайра тургузганың үчүн шүгүр. Жалгыз калганымда жанымда болгонуң үчүн шүгүр. Мен сени көп эле унутуп коем, бирок сен мени эч качан таштаган жоксуң. Ошол үчүн сага чексиз шүгүр, Аллахым. Дем алып жатканым үчүн шүгүр. Жүрөгүм согуп турганы үчүн шүгүр. Үйүмдөгү жылуулук жана тынчтык үчүн шүгүр. Жанымдагы жакындарым үчүн шүгүр. Көз жаштарым үчүн да сага шүгүр, Аллахым. Анткени ошол көз жаштар аркылуу сага дагы да жакындоону үйрөндүм. Башымдан өткөн кыйынчылыктар үчүн да шүгүр. Анткени ар бир сыноо мени сабырдуураак кылды, сага көбүрөөк кайрылууну үйрөттү. О Раббим, жүрөгүмдү сенден алыстатпа, сени унуткан жүрөккө айлантып койбо. Ар бир демимде сени эстейин, ар бир кадамымда сенин ыраазычылыгыңды издейин. Жеңилдигим үчүн да, кыйынчылыгым үчүн да, кубанычым үчүн да, сыноолорум үчүн да, баары үчүн сага чексиз шүгүр, о Аллахым.